Биздеги акыркы жаңылыктар: крышанын сайдинги кагылып, электромонтаж иши толук түрдө бүтүп калды. Андан кийин эле көптөн күткөн айнегибиз дагы даяр болуп келип калды. Айнекти дагы бул байкебиз баардыгын акысыз, Аллах ыраазычылыгы үчүн жасап берем деп келип ченеп кеткен болчу. Эми мынтип даяр болгондо келинчеги экөө келип, установка кылып берип жатышат. Байке менен келинчегине терең ыраазычылык билдиребиз. Бул үйдүн баардык айнегине бир дагы сом алган жок, чоң рахмат. Биринчи күнү келип рамкаларын орнотуп кетишкен, ал эми экинчи күнү келип ушинтип стеклолорун тагып кетишти. Айнектер салынгандан кийин дагы сонун болуп көркүнө чыгып калды. Кошуналар бүгүн Адилет байкенин үйүнүн бурчун көтөрүп, чачыла чачып келип калышты. Чачыланы сүйүнүп терип, ичин обзор кылып тааныштырып жаттык. Бул жерде спальный, бул жерде холл, бул жерде зал деп. Проект негизи эле баардыгы кошуналарыбызга дагы жагып, жакшы каалоо тилектерди.